Жакшынакай ата экенсиз, бирок эмнеге кальян чегип атасыз? Ушуну берейин дедим, азыр орозо да. Мен Алиону билем. Албайсыздарбы? Макул, рахмат. Жооп берип көрсөңүздөр, белек сиздердики. Кайсыл жаныбар бир көзүн жумуп, бир көзүн ачып алып уктайт? Торпоктор. Торпок? Жок, торпоктуку чоң, бирок бир эле катар экен да. Ушундай белектер күтүп турганын билген эмесмин. Эжекеле, мына орозо айында бир подарка берип коеюнчу. Рахмат. Белек берип коелу. Албайсыздарбы? Макул, рахмат. Эжекелерибиз эмне болгон бул ыңгайсыз подарка деп чочуп кетишти. Ошондуктан кийинкилерин алып бара алам да. Жакшы, ден соолугуңуз жакшыбы? Бир белек берип коеюн дедим эле сизге. Жок. Бирок белек алыштын бир шарты жөн эле. Орозодо Оозбек да, ушу орозодо Оозбек учурда эмне ичсе болот? Бир нерсени ичсе болот экен. Билесизби? Уккансызбы? Абаны жутасың. Абаны жутат. Ичкен билбейм. Укпагансыз, э? Укпагам. Рахмат. Макул, аман эсен болуңуз. Айтып койчу, билип жүрөйүн. Инстаграм дегенге киресизби? Балдарыңыз киреби? Менин түшүнүгүм жок ага. Түшүнүгүңүз жок, э? Ошол senname.official дегенге кирсеңиз, ошол жерден жообун угуп аласыз, э? Билбейм да, мен мунун телефонду жакшы. Мен алиону билем. Чалса, алло дейм. Кайра жооп бересиз. Чалганды билем, бүттү. Макул, айке, рахмат. Азыр мына кеттик, урматтуу достор. Кийинки сапарыбызды улайбыз. Байке, орозодо бир белек берип койбоюнбу? Орозодо бир белек берип коеюн, салам алейкум. Бирок бир эле шарты бар, эки суроого жооп бересиз, оңой эле. Орозодо оозубуз бек да. Ушул орозодо ооз бек учурда эмне ичсе болот? Бир гана нерсени ичсе болот экен. Мындан кийин дагы бир сурообуз бар, экөөнө жооп берсеңиз, жакшынакай белегибиз бар. Орозодо ооз бек, бирок бир нерсени ичсе болот экен. Иче турган ал эми суюктук же тамак ашка кирбесе керек, бул акыл эс бир сугарылышың керек болуш керек да, ушу динге, шариятка ушул вариант болуш керек. Ушул вариант, э? Бир аз жакындады, бирок толук болбой калды. Илимий да. Экинчини берип көрөйүн. 1ден баштап 30га чейин 2 деген цифрадан канчоо бар? 10 секунд берем, эсептеп көрүңүз. Төртөө бар да. Төртөө. Ап баракелде, туура эмес, байке. Андан эмесе мына агаларымдан сурап көрөйүн. Салам алейкум. Бир белек берип коеюнчу сиздерге. Орозо айында. Бир белек берип коеюн, бирок белекти алыш үчүн бир шарт бар. Оңой эле суроо. Орозо айында Оозбек, бирок эмне ичсе болот? Бир гана нерсени ичсе болот экен. Бир гана нерсени ичсе. Эчтекени байкабай ичип алсаң. Жок, байкап эле бир нерсени ичсе болот экен. Сиз жооп бере аласызбы? Жок, Оозбек, бирок билбейм кандай эмнени ичсе болот. Макул, анда, урматтуу достор, жалпы көрүүчүлөрүбүздү жана бизден сурамжылаган адамдарды кыйнабайын. Бир гана Аллахтын аты менен касам, ант ичсе болот экен. Муну биле жүрүңүздөр. Эми элдерден кийинки жөнөкөй сурообузду сурап баштайлы. Урматтуу ата, мына орозо айына карата сизге бир суроо берейин дедим эле. Жакшынакай ата экенсиз, бирок эмнеге кальян чегип атасыз? Ушуну берейин дедим эле, азыр орозо да. Деп да тамашалап берип коесуз, албетте, бул да тамаша. Анда эмесе кеттик. Салам алейкум, аке. Мына орозого бир белек берип койсок болобу сиздерге? Бирок шарты бар, оңой эле. 1ден 30га чейин 2 деген цифрадан канчоо бар? Ушуну айтып койсоңуз, эсептеп туруп. 1ден 30га чейин. Ооба. Канча? Кана? 2 деген цифрабы? Ооба, 1ден 30га чейин канча бар? 2 деген цифрабы? Ооба. 4. Төртөө. Баракелде, отличник болгонсузбу же ударница болгонсузбу? Ударница. Ударница. Ак, баракелде. Төртөө. Эми сиздин вариант канча? Байкем жок деп калды, кана? 12. 12. 12 болуш керек. Кана, санап көрүңүзчү. 2, 12, 20, 21, 22, 22ден экөө, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 13 экен. 13 экен. Баракелде. Мына Сеннамед медициналык борбору, мына ушунун жакшынакай белеги бар. Ичин ачыңыз. Ичин ачып өзүңүз көрүңүз, эмне белек экен? Кала берейинби? Оливковый мыло. Оливковый мыло. Оливкадан жасалган мыкты самын. Мына ушуну үй бүлөңүз менен үйдө жуунасыздар. Жана senname.official деген баракчадан көрсөңүз болот. Дооронбек Садырбаев 369 деген жерге барып, кичинекей балдарга педиатрлык бар, мыкты витаминдер бар. Айтор, senname.official баракчасынан кененирээк таанышасыз. Сыйлыгыңыз кут болсун, салып алыңыз. Рахмат. Рахмат, аман болуңуз, орозо айыңыз кут болсун. Эжекелер, могу Рамазанда бир подарка берип коеюнчу. Бизге? Ооба. Бирок бир шарты бар, оңой эле. Бул Сендомед медициналык борборунан белек. Оңой эле, 1ден баштап 20га чейин 1 деген цифрадан канчоо бар? Эсептеп айтып бересиз. Которуңуз, которуңуз, азыр ойлоно калайын. 1ден баштап 20га чейин 1 деген цифрадан канчоо бар? Мугалимсизби? 11. Мугалимсизби? Котур жок, мугалим эмесмин. 20нчы жерине 11 болот да. Акыркы вариантта? Ооба. Дагы аракет кылып көрөсүз, балким туура. 1 бар. Эсептеп көрүңүз. 10, 11, 12 экен. 12, э? 12. Баракелде, 12. Анда мына кызыңыз экөөңүздөргө белек. Ичин ачып көрүңүз, эмне бар экен. Алып көрүңүз. Колуңузга алып көрүңүз. Бул мына Сендомед медициналык борборунун Ушуга самыны. жетпей атканбыз. Жетпей аткансызбы? Э? Муну көрүп Чоң жүрөсүзбү? рахмат, ооба. Буга даже заказ берген болушубуз керек, облепиховый маслосуна дагы, мылосуна дагы. Анан бизде пакет один дегенибиз бар. Анын ичинде 2550 сомдук витаминдер. Дагы төрт суроо берем, аларга жооп берсеңиз, булар белек болот сизге. Кеттикпи, оюнга катышабызбы? Оңоюраак суроо болсо, жооп беребиз. Оңойраак. Анда эмесе кеттик. Жооп берип коюңуз. Мен бере берейин кызыңызга. Орозодо эмне жутса болот? Шилекей жутса болот. Шилекей жутса. Жок, дагы. Аба жутса болот. Ап, баракелде, аба. Экинчи суроо кетти, үчүнчү суроо кеттик. Орозодо эмне ичсе болот? Ооз ачкандан кийинби же ооз ачып? Ооз бек учурда. Ооз бек учурда. Кийинки суроо кетти. Орозодо суу менен биринчи ооз ачылабы же финик, курма менен ачылабы? Экөө тең. Если жолдо жүрсөңүз, финик менен ачсаңыз болот, а так биз суу менен ачабыз биринчи. Туура, финик менен негизи ачылат, бирок туура жооп бердиңиз. Анда үч суроого жооп бергениңиздерге дагы экинчи белегимди берем. Бул ичин ачып көрүңүз. Ай, кандай? Бул Сендомед медициналык борборунун кысталхинти. Мунун пайдалары аябай көп язвага, ички органдарга. Айрыкча бүгүнкү күндө коронавирус деп коркуп атпайбызбы, мына ушуга дагы миңден бири десек болот. Бул капсула кандай иштейт экени бул жагында жазылган, бул жакта да инструкциясы бар. Биздин дарек Дооронбек Садырбаев 369га келип, үй бүлөңүздөр үчүн, тууган жакындарыңыздар үчүн көрүнүп, мыкты дары дармектерди алып, таза мыкты витаминдер менен ден соолукта болуңуздар. Чоң рахмат Рахмат. силерге. Атыңыз ким? Чоң рахмат. Чолпонай Жеңишбековна. Чолпонай Жеңишбековна. Көрүүчүлөргө айтып коюңуз, ушундай ойноп утса болот бекен. Каяктан келаттыңыз эле? Мен жумуштан эле чыгып келаткам, ооз ачарга баратканмын. Анан ушурекиндей белектер күтүп турганын билген эмесмин. Чоң рахмат силерге, ишиңерге ийгилик. Анда эмесе улайбыз. Ассаламу алейкум, туугандар. Сендомед медициналык борборунан Рамазанга карата белек берип жүрөбүз. Мен силерге эки үч суроо берем, туура жооп берсеңиздер, мына белегимди берем. Кеттик анда. 1ден баштап 30га чейин 2 деген цифрадан канчоо бар? Үй бүлө окшойсуздар, каалаганыңыздар эсептеп жооп бериңиздер. 1ден баштап 30га чейин 2 деген цифрадан канчоо бар? 11, 12, 13. 13. Баракелде, биринчи суроо туура. Эми кеттик. Орозодо Оозбек да, Оозбек, эмне жутса болот? Аба жутса болот. Аба жутса болот. Ап, баракелде. Эми үчүнчү суроо. Ушуну айтасыз, менин белегимди аласыз. Үчүнчү суроо: орозодо эмне ичсе болот? Эмнени ичсе Мына болот экен? белегибиз күтүп турат. Сендомед медициналык борборунун черный тиминин капсуласын берет экенбиз сизге. Ошо керек эле. Ошо керек беле? Жетпей жүргөнсүзбү? Биздин даректи да айтып кое берем сиз ойлонгончо: Дооронбек Садырбаев, 369. Бул жооп Мен эле берет. Сеннометти. Ооба, билесиз, э? Сенномекканскийни ичкенмин да. А, Мен. ичкенсизби? Капсула немесин, капсуласын. Жакшы жардам берет экен. Аябай жакшы жардам берет, э. Анан муну үчүнчү күнү көрөсүздөр, сенномед.официал инстаграм баракчадан, балдарыңыздарда болсо керек. Анда эмесе үчүнчү суроо кана? Үчүнчү сурооду че-то неме кыла албай жатам. Анда андан кийинки суроону берейин. Үчүнчү суроо: кайсыл жаныбар бир көзүн жумуп, бир көзүн ачып алып уктайт? Кайсы Ойлонуп жаныбар? көрөлү кана. Кыргызстанда бар, аябай көбүнчө тоо жерлерде болот. Аист ошентип. Аистпи? Жок. Эмне анан? Көп адамдар коркот андан, жаныбарлар дагы. Жок, ал Үкүдөн адамдар коркобу? Ал төрт бурчуу жырткыч, төрт бурч, төрт буттуу жырткыч, а? О, туура, окшошуп келатат. Төрт буттуу буттуу жырткыч. Төрт бурчтук эмес. Төрт буттуу жырткыч, ооба. жырткыч. Ким экен ал? Балким, агам Билбейм. ойлонуп аткандыр. Сиз ушул жөнүндө ойлонуп атасызбы? Келбей. Билбедик. Төрт буттуу жырткыч кайсы? Бир көзүн ачып, бир көзүн жумуп уктаганбы? Жолборспу? Баракелде, окшошуп келатат. Илбирспи? Ап, баракелде, дагы 80% жакындадык. Дагы эмне? Баракелде, баракелде. Дагы эмне болушу мүмкүн? Барспы? Барс, баракелде, 90% жакындадык. Эмне дагы? Барс, барска 90% жакындаган. Жырткыч жаныбар гана Кыргызстанда көп аябай. Жолборс, арстанбы? Арстан барбы өзү, а? Карышкыр. Оп, баракелде, карышкыр эң туура. Мына сиздерге үй бүлөлүк Рамазанда Сеннамед медициналык борборунан белек. Рахмат, аман болуңуздар, бар болуңуздар. Алла ыраазы болсун. Ушундай белектерди орозодо көп көп алып туруңуздар. Рахмат. Мына бизде номерлери бар. Демек, колдонуп жүрсөңүз, кантип ичиштерди билесиздер. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик, аман болуңуздар. Анда эмесе дагы бир жолу ойнотуп көрөлү. Саламатсыздар, орозо айыңыздар менен! Мынау Пакет Один деген Сеннамед медициналык борборунун белектери. Бир беш суроо беребиз, туура жооп берип көрсөңүздөр, белек сиздердики. Анда эмесе кеттик. 1ден 30га чейин эки деген цифрадан канчоо бар? Төртөө. Төртөө, баракелде. Отличница болгонсузбу же ударница? Ударница. Ударница, ошо туура эмес болуп калды да. Подождите. Үч. Үч. Да. Ак, баракелде. Сиз да отличница болгонсузбу же Ооба. ударница? Отличница. Эмкиде аракет кылып көрүңүз, туура эмес болуп калды да ошо. Анда кийинки суроону кеттик. Кайсы жаныбарда эки катар кирпик бар, кыздардан башка да? Кайсы жаныбарда эки катар кирпик бар, кыздардан башка жаныбарда? Торпокто бар. Торпок жок, торпоктуку чоң, бирок бир эле катар экен да. Анда кеттик. Кыргызстандын аянты канча? 97. 9 километров в квадрате получится. 9000 километров в квадрате. 9000 километр квадрат. Бул Кыргызстанда бир кичинекей эле бир райондун аймагын айтып койдуңуздар да. Макул, анда аман эсен туруңуздар. Сеннамед медициналык борборунун сеннамед.официал деген инстаграмынан көрсөңүздөр болот.